Zor ağlamının koynunda. Bakın Kıdıkeyev atındağı Jaş Körükçülör teatrının artistleri Mengdi Mamazayirovanın kalemine tanıdık çıkarmalardı körküm okup keçeni körkünü çıkardı. Bir akiyandın çetindeki bir kaşıktayla neresesini aldık da bir kaşıklı çıkarmasından üzünlüleri tarttık. Alemecilerin ecenin çıkarmaları abdan köp. Abdan çoğun çıkarmaları var, çoğunluğun öte köp kitapları var. Ece'nin kazıp tüyöngüz baylık desek bulat. 80 yaşımdı. Emne düğünü köründü. O sabamdı canı gana atladım. Mengdi Мамазаирова студент кезинде эле чыгармачылыкка чыгартып, алгачкы Самат мен сени издеп келдим деп аталган чыгармасы Алатоо журналына басылып чыккан. Андан соң Нөшөр, Жайдын эң ысык күнү, Туулуп өскөн үй сыяктуу бир катар аңгемелер, повесть, поэма жана публицистикалык жыйнактары жарык көрдү. Жазуучунун Турумтай романы даңкын алыска тааныткан. Бул киши кыргыз адабиятында өзгөчө дүрт менен келип, ар бир сабы, ар бир наркчыттанган Төрт аягы төп түшкөн жорго, повесть, аңгеме, роман, поэма, ыр, драмаларды барын жазган киши. Бул кишинин Нөшөр деген ырлар жыйнагында, Ак канаттуу чабылеке деген повесттер жыйнагында, Саламатсыңбы күн деген жыйнагындагы обондору, ырлары, көптөгөн ырларына да обон чыкты. Ушул журт аралап, элдин сүймөнчүктүү жазуучусуна, сүймөнчүктүү акынына айланды. Улуттук маданият менен адабияттын өнүгүүсүнө кошкон эбегейсиз зор салымы үчүн акын айымдын маарекеси мамлекеттик жогорку деңгээлде белгиленери маалым болду. Ушул жылы Меңдежинин алемине таандык драмаларды биздин баардык драмалык театрларга сунуш кылып атабыз. Айрымдарын кайрадан коюп, айрымдарын жаңы коебуз. Андан сырткары биздин Меңди Мамазаированын сөзүнө жазылган ырлардан, поэзияларынан өзүнчө да кечелер өтөт. Ошону менен бирге конференциялар, жолугушуулар биз ушу бардык региондо пландап атабыз. Анан жыйынтыктоочу кечеси бул ушу улуттук опера жана балет театрында күз айларында өтөт. Акын муну менен эле токтоп калбайт. Окурмандарды жаңы чыгармалар менен кубантууга бел байлаган. Күркүрөп аккын эми, ак мөңгү, Алатоодой, ыйык жайда. 80 жыл малдык алкагында мен аябай ырларды көп жаздым, эмелектеги патриот ырларды жаздым. Себеби азыр биз патриот болбосок болбойт. Дүйнө жүзүндөгү эл аралык кандай чоң империялардын фонунда биздин кичинекей уруулардын тагдыры аябай кыйын. Ошондуктан биз өтө этият болушубуз керек, патриот болушубуз керек. Ошондой эле бир жакшы роман жазып атам, ал азырынча сыр болуп турсун, бүтөт жакында. Меңди Мамазаирова маданиятка эмгек сиңирген ишмер Махмуд Кашкариев атындагы эл аралык сыйлыктын лауреаты жана кыргыз эл акыны. Ал чыгармалары менен кыргыз элине өчпөс из калтырган белгилүү акын Жолон Мамытовдун жубайы. Сайфуддин Мурзаев, Эрлан Жунушалиев, Умар Малашев, Алатоо 24. Маарекеңиздин башталышы менен куттуктайбыз.